Ассалому алейкум, ардактуу көрүүчүлөр! Амансыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен! Биз сиздерге сокулуктан сатыла турган арашан кочкорун көрсөтүп беребиз. Моундай 3,5 жаштык кочкор бар, жаңы сегиз тиш жарган, бонитировкадан өткөн, арашан деген документи бар. Плем карточкаларын көрсөтүп коебуз. Ушул кочкор уруктукка сатылат. Кимде ким кууттан келген, азыр мындай жалпак тил менен айтканда, спортивный формадагы мына ушул кочкор сатылат. Кочкорду өзүңүздөр көрүп турасыздар. Буту кыска эмес, бели да кыска эмес, бели, буту узун, мойну дагы узун, кыска моюн эмес. Кыскасы, жүнүгө дагы пух чыга элек, чыккан эмес. Ушул кочкор сатылат. Буюрса, кочкорду көрүп туруңуздар. Уруктукка кочкор издеген болсоңуздар, вариантка көрсөңүздөр болот. Азыр мен плем картасын көрсөтүп коеюн. Могу плем карточкасы, плем карта, мына көрдүңүздөр. Бул бонитировкадан өткөндүгү тастыкталып турат. 17.06.24 дейт. 2024-жылы мына 17-июнда өткөн экен. Дата рождения 2021, поколение биринчи поколение. Көрдүңүз, возраст 3 дейт. Живая масса 141 болуп өткөн экен июнда. Высота в холке 96, кулагы 19, величина крупный дейт. Эме, биринчи класстагы кочкор экен. Мына документин көрдүңүздөр. Эми кочкордун азыр мен сиздерге төштөрүн көрсөтөм. Белдери мындай тайкы эмес, бели түз почти, бели узун. Жана айтканымдай, буттары да, шыйрактары узун, лапалары олтура элек. Тиштерин да кааласаңыздар, ачып көрсөтөбүз. Мына төштөрү, колтук жактары агыш. Мынагу ушунун ургаачы козусу экен. Мына 3 айлык ургаачы козусу. Колдо багылдыбы, байке, ургаачы? Колдо багылды. Мына куйруктарын разрез тери. Эми кочкордун ден соолугу жакшы экен. Буюрса, ушул жерге келип, ары бери айдап көрсөңүздөр болот. Бош койсок, бул жактан качып кетет, бир аз жер тартышыраак. Бул ургач козу сатылабы, сатылбайбы, билбейм. Ургач козунан да байкап турасыздар, бели узун, буттары узун, анан кыска кодопеш деп коебу, эмне дейт, андай эмес экен. Буюрса, мына куйруктарынын формалары. Бул кочкордун баасы болсо доллар менен 5000 долларга коюлду. Кызыккандар болсо, чалып сүйлөшө бересиздер. Дареги Сокулукта турат, Сокулуктун центринде десек болот. Ээсинен сурайсыздар да, келип көрүп кете бересиздер. Канча койго коюлуп келди, байке? 25. Поляда жүрдүбү же үйдөбү? Үйдө. Мына поле ушул жерде, сарайда, поляга да чыкканбыз. Ошо 25 кой менен поляга чыгып, үйгө келип жүрдү да, туурабы? Машалла, мына кочкор жакшы экен. Буюрса, кубуту бар экен. 3,5 жаштык кочкор, жаңы сегиз тиш жарган, эң күчүнө толгон мезгили. Кана, линиясы легенда линия экен. Көздөрүнүн айланасы кичине агыш экен. Тишин ачып бересизби? Бул кишиге жакын окшойт. Мына, болду, көрүндү, аябай сонун көрүндү. Мына ушул кочкорчик. Кыймылы кандай, кубуту, байке, койго? Жеңил кыймылдайбы, оор кыймылдайбы, кандай эми мындай? Жеңил кыймылдайт. Жеңил. Өзү дагы жана алып чыкканыңызда байкадым, кишиге жоош, анан мындай кичине реакциясы тезирээк кочкор экен. Реакция аябай сонун. Болду, муну алып кирип кое бересиз. Эми кана, өзүңүздөр келип көрө бересиздер. Сокулукта турат. Ээсине чалып, кошумча суроолор сурайсыздар. Биз сиздерге линиясы, дареги, баасы, жашы, бүт баарын көрсөтүп бердик. Жүнү толук. Жүнү эми экен, пух жок экен. Жок, вообще жок. Кочкоруңуз эшикте, клеткада жатат экен почти. Жок, бул Навес чыгарып почти. койгом да. Куйруктун формасы. Боюн өзүңүз өлчөп көрдүңүзбү, байке? Жок. Сиз 96 чыгат деп ойлогон белеңиз? Бир аз чоңураак чыгат деп ойлогонсуз да, бонитировка менен өтүп атканда. Ана жерде метр деп койчу, ана жерде метр. Метр. Чем үйдө өлчөгөндөн, бонитировщиктер келип өлчөгөндө мындай так өлчөсө керек дейм да, Так. Мындай. Өлчөгөн, ошо өлчөгөн алар. Көтөрмөлөбөйт да, кыскасы айтайын дегеним, минимальный бойду өлчөп берет да. Июнда 96 болуп өткөн болсо, эми под метр кочкор экен да, байкелер. Эми может, бирөөлөр метр деп сатышы мүмкүн мындайды. Может, мына азыр коюп көрөбүз. Мына сиздердин астыңыздарда мына. Сол жерге кой. И мына. Мына. Азыр бул жак түздөп коесуз, аст, метрдин асты. Болду. Почти бул 99 метр чыгып кетип атат. Метр жана. Болду. Почти метр. Документ боюнча. Июндан бери өссө керек да эми. Эми бул семирип, жазга толтурсаңыздар, бул точно метровой кочкор болот буюрса. Монтировкадан быйыл өтүптүр, кийинки жылы өтсөңүздөр, балким, эме болушу мүмкүн. Монтировка боюнча кулагы аябай мына кыска өлчөнөт ал жактачы, мына жерден эле өлчөйт. Ошол монтировкадан 19 болуп өткөн экен, балким, кээ бирлер 20 деп сатышы мүмкүн. Ылдый жок. Мына жакшына койсоң. Кочкордун башын бош койсоңуз, байке, башын ылдыйлатсаңыз кочкор. Эми кулагын бош коюңуз. Ой, мама. Коркпочу, мен кармап турам го, кызым. Он подонет. Вот. 19,5. 20. Мындай кылып эле өлчөнөт да мына. 19. Кулагы өспөптүр. Жок, кулагы өспөйт. Болду, чалып байланыша бересиздер. Кочкор мына ушул Сокулукта турат.